Баатыр өзү өлсө, аты өлбөйт. Баатырларыбыз түбөлүккө жүрөгүбүздө сакталат жана баатырларыбыздын ысымын түбөлүккө өчүрбөөгө, алардын ысымын жогоруда айтылган кесиптештерим айткандай бир көчөлөргө, айылдарга берүүнү сунуштайм. Агрессорлордун колунан ажал тапкан баатырларыбызга даңк! Башымды ийип таазим кылам жана аларды төрөп, патриоттуулукка тарбиялап, эрезеге жеткирген ата энесине терең ыраазычылык билдирем, аза кайгысын тең бөлөм. Баатыр өзү өлсө, аты өлбөйт. Баатырларыбыз түбөлүккө жүрөгүбүздө сакталат жана баатырларыбыздын ысымын түбөлүккө өчүрбөөгө, алардын ысымын жогоруда айтылган кесиптештерим айткандай бир көчөлөргө, айылдарга берүүнү сунуштайм.